Aynazik менен Алия 9-чу классты кайрадан өз айылындагы жаңы курулган мектепте окуй турган болду. Буга чейин Үчтөбө мектебинде 4-чу класска чейин гана билим берилип, 5-чу класстан 11-чу класска чейинкилер кошуна айылдарга барып билимин улантышчу. Эң жакын мектепке барган окуучулар 3 чакырым жол жүргөн. Анда да тажик айылдарын аралап өткөндүктөн кооптуу учурлар да болгонун айтышат. Турмай Садыков атындагы орто мектепте окуп жүргөндө бизге кышында көнчө аябай кыйын болот эле. Эрте жөнөгүнгө убакыт болбой калатынан мектептен кайтканда караңга калып кетет болчубуз көбүнчө. Тажиктер жактан өтчү да жол бар болчу, ошол жактан көбүнчө кечке калып кеткенде тийишкен учурлары болгон. Жол бир кыйла узак болчу, жол эле 1 саат кетчү. Кээде мектепке кечип калган убактар болот, көбүнчө кышта караңга калып калабыз, кечке калып корккон учурлар болгон. Чегер ачырлары катталган учурда элеттик окуучуларды күч түзүмдөрү коштоп мектепке жеткирип жүргөн учурлар да болгон. Жай турмушта ата-энелер өз балдарын алып барып, кайра алып келишчү экен. Жалпысынан кошуна айылдагы мектептен 200-дөй окуучу билим алууга аргасыз эле. Эми бул көйгөйлөр артта калганына үчтөбөлүктөр кубанып турушат. Хажало деген айыл бар. Ушул туугандарды эң тополоң чыгарчу айыл ушул. Үчтөбөгө менен Аксайды эч убакта уктаткан эмес ал. Ал жака барып Аксайга бул жакта келиштөөгө тийишип турган ушундай айыл болгон. Анан балдар өзүңөр көргөнсүңөр да телевизордо балдарды милициялар ташып жүргөн. Себеби сопровождение кылып жүргөн да. Ушундай кыйынчылык болгон да. Жолдо мына тачиктердин арасынан өтөт эле ойлонот эле кышында да анандай 4-чү класстарды алып барып келген күндөрүбүз болгончу мектепке. Эрте менен апарып келиш дагы кыйын да. Азыр эми бул мектептин түшкөнүгө баарыбыз эле кусанбыз. Мугалимдердин да көптөн бери эңсеп жүргөн мүдөөсү орундалып, буга чейинки ашар жолу менен курулган эски мектептен жаңы 225 орундуу типтүү мектепке көчүштү. Мындан ары башталгыч класстарга эле эмес, толук билим бере башташат. 4-жылдык мектебибиз бизге абдан эле кичинекей 3-төн отурушат эле окуучулар 150 орунду да 150 окуучу окуп аткан. Буржуйка печке менен кышында абдан ыш болуп, балдар үчүн абдан эле мындай шарт жок болчу да. Азыркы учурда эми абдан кубанып турабыз, буюрса бул жаркыраган мектепте бардык толук шарты менен типтүү мектеп салынды. Бардык тургундар, айыл эли абдан кубанышта. Облус боюнча жалпы 100-дөн ашуун мугалимдин тартыштыгы жаралып келген болсо, акыркы учурда айлык маяналар көбөйүп, кесибин алмаштыргандар да кайрадан өз ордуна келе башташкан. Мындан улам окутуучулар жагынан да көйгөйлөр чечилди, дейт облустук билим берүү усулдук борборунун директору. Мугалимдердин айлыгы көтөрүлбөдү, азыр эмени дагы нагрузканы баягы жүктөмдү дагы азайтты да 18 сааттан ашырбайт. Ошондо мугалимдерге жетиштүү санда баягы сааттар да берилет. Буюрса баягы үйдө турган сабак жетпей аткан мугалимдер дагы чакырылып, Россияда жүргөндөр, башка тармакта жүргөндөр дагы кайра келип атышат да. Быйылкы окуу жылына карата Баткен облусунун чек аралаш айылдарында жалпы 5 мектеп ачылды. Анын 4-өсү Баткен районунда жайгашкан. Дагы 2 мектеп ушул жылдын аягына чейин пайдаланууга берилүүсү күтүлүүдө. Ал эми окуучулардын коопсуздугу үчүн авариялык абалдагы 26 мектептин ордуна жаңы мектеп куруу зарылдыгы турат. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.